Бисмилля, туугандар, жакыныраак келип алыңыздар. Бишкек шаарынан бизде кезектеги автоунаалар. Эки автоунаа сатууга коюлду: Kia Sportage 2020, 1.6 турбо дизель и Kia K5 2017, 2 объем заводской газ и турбо дизель. Туугандар, жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу авто сүйүүчүлөр. Буюрса, ушул эки унаа боюнча тең мен бир видео менен силерге көргөзгөнгө аракет кылайын. Бизден алыстабай, биз менен бирге болуңуздар. Эгерде видео, машина, автоунаалар жаккан болсо, экранга телефон номер коюп берем, чалып, байланышып, Бишкек шаарынан көрүп сүйлөшсөңүздөр болот. Туугандар, алгач баасы боюнча: 2020, 1.6 турбо дизель, 14 900 доллар срочно. 2017, 2 объем заводской газ, состояниялары идеальный, туугандар, баардыгы таксиде жүрбөгөн. Баасы боюнча 12 900 доллар. Туугандар, кеттик анда состояниялары боюнча. Мынау полный заводской краска, өңү кара, сыртында бир дагы чийик точка, царапинасы жок, таптаза. Болгону бир аз чаң болуп турат, мойка кылып аласыздар. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Так, баллондордун протекторлору бир 50-60% бар. Так, поворот повторитель бар, бесключевой доступ бар, полный электропакет, блокировка, разблокировка, 2020 стикери, домкратный сиденье. Сиденье үчүн, туугандар, бир бирден лайктан келтириңиздер. Бул жерде мультируль, круиз контроль, подрулевой лепесток. Пробеги 154 000 пробег. Экономайзер бар, полоса кармайт. Мониторду алып ыргытып бересиздер дагы, мына радиону, андроид монитор коюп коесуздар. Кнопка старт стоп бар, бул жагында драйв мод и горный тормоз дагы бар. Так, кармашкалары, USB зарядка, подлокотник. Состояниясы мощный машинанын, таптаза. Караңыздар, машина таптаза. 154 000. Рулевой рейкасы мощный. Так, арткы салон боюнча полный таза, сиденьялардын акыбалы да жакшы, царапина, тытылган, чийилген жери жок. Так, бул арт жагы боюнча насос, полный треугольник, бүт керектүү шаймандары бар, таптаза арт жагы. Бир катар пылесос салдырып аласыздар. Так, мотор жагы боюнча крыло бир да болту буралган эмес, капоттун крышкасынын болту буралган эмес и сол жак крылодагы болту буралган эмес, полный таза. Мотор жагы мощный от алып турат, эч бир лишний звук жок, шкифтер. А то дизелдер көбүнчө баягындай шкифтер тарактап турактап, кайч куйч, кайч куйч болуп калат да, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Четко, ровно от алып турат, болгону бир жуудуруп коесуздар. Туугандар, көрдүңүздөр, буюрса, 14 900 доллар, дагы соода кылсаңыздар түшөт. Так, кийинки унаабыз Kia K5 2017, 2 объем заводской газ. Царапиналар бар мындай аз маз, эми айдалган машинеде болот, туугандар, таксиде жүрбөгөн машина. Астында момундай противотуманкасы менен. Так, протекторлар 70-80% бар, поворот повторитель бар, тегерек чети таптаза, бир дагы царапинасы жок. Мунун дагы заводской стикерлери ордунда, машина өтө идеальный, таза, парктрониктер. Так, бул жагында дагы полностью заводской стикерлери менен, туугандар. Так, ички салондору полный таза, обшивкалар чийилген эмес, сиденья жыртылган, тытылган жерлери жок, полный таза. Асты ковер, мында ева полик салып коюптур. Так, багаж боюнча полный заводской меткалар ордунда, оң жагы дагы полностью ордунда. Мындай жакшы кылып ковер салып коюптур инибиз. Так, полный заводской герметикте, көрүп атасыздар, мында керектүү шаймандары бар. Так, азыр ички салон боюнча бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка, 2017, 2 объем заводской газ, домкратный сиденье. Бисмилля рахман рахим. Так, сиденье үчүн лайктан койдуңуздарбы, текшерип коюңуздар, болбосо лайкты бир сыйра балчайта басып коюңуздар. Так, бул жерде мультируль. Пробеги мунуку 175 000, 175 000, 76. Мында мыногу мафонду алып ыргытып бересиздер дагы, андроидтон коюп койсоңуздар болот. Так, эко драйв, бул жагында антизанос бар. Мында от алдырып көрөбүз. Кондер полный иштейт, панелдери царапина жок, таптаза. Сиденьялары дагы мощный, отуруп калган эмес. Бисмилля, полуоборотто от алат го бул. Мотору да четкий. Мында рулевой рейкасы мощный экен. Эми таксиде жүрбөгөн, ошон үчүн рулевой рейкасы жакшы. Бисмилля. Так, бул дагы буралган эмес. Капоттун болттору, ой, крылонун болттору буралган эмес и капоттуку дагы буралган эмес. Экран жактар целый, мынакей, көрдүңүздөрбү, вообще буралган эмес. Сол жак крылодагы болттору буралган эмес, капот таза. В общем, мотору бул да четкий от алып турат, эч кандай лишний звук жок, кайыч куйч тарака турак, андай эч кандай звук жок. Мотордун защиткасы дагы ордунда. Так, в общем, көрдүңүздөр, туугандар, идеальный таза машина, 12 900 доллар, без вложения, алып эле сразу оформить этесиздер. Спортейдж дагы таза, без вложения, ал дагы көрдүңүздөр, бир да деталь краска жок, бир да деталь алмашкан эмес. Баалары боюнча 12 900 и 14 900 доллар. Бишкек шаарында болот. Эртерээк чалып, байланышып, автоунаа издеп жүргөн болсоңуздар, жаңы жылга ушундай жакшы таза унаалар менен, жакшы жаңылык менен кирсеңиздер болот. Оорубаңыздар, кызмат болсо, буюрса, биз байланыштабыз.